Мусулмандардын Азирети муфтий кызматына шайланган Ракеев Замир Чеченбекович 2021-жылдын 26-июнунда боло турган Кыргызстан мусулмандарынын жетинчи курултайына бекитүүгө сунушталсын. Алда кеңештин төрагасы Абдыманап Кары Масалиев бизге ошол устав боюнча процедура негизинде токтом келди. Азыр мен ушунун эле негизинде жаңы шайланган, муфтийлик кызматына шайланып аткан Ракеев Замир Кары Шейшенбековичтин талапкерлигин сиздерге бекитүүгө кол басамын. Бекитип берсеңиздер, макул дегендер добуш бериңиздер. Каршы, калыс жок. Бир добуштан Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийи болуп Ракеев Замир Кары Шейшенбеков шайланды, бекитилди. Урматтуу карекем, сизди бул жака чакырып алсак. Аллаху акбар. Карекебиздин кызматка келип аткан жоопкерчиликтүү, Аллах субханала таала өзүнүн берекесин берген болсун. Эми, урмат сый карекем, биздин баарыңыздардын атыңыздардан карекебизге өзүбүздүн белегибизди кийгизип коелу, андан кийин ишибизди улайбыз, кудай буюрса.